Кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал, жүрөгү ак, дили таза, эмгеги менен элге сиңген инсандар аз эмес. Алардын бири жумурай журттун эсинде калган Насирдин Исанов. Биринчи Кыргыз Республикасынын биринчи премьер министри болгон. Политик болгон. Кам болчу, бирок ким экенин билбейт экенмин. Кыргыз элине ошол агартуучулардан болгон да. Билет экен. Кыргызстандын биринчи премьер министри. Чынчыл адам болгон да, жогорку деңгээлде. Кыргызстанга белгилүү коомдук ишмер. Насирдин Исанов Ноокат районунун Көк Бел айылында жарык дүйнөгө келип, жаштайынан баштап эле эмгекчил, жупуну адам болгон. Орто мектепти аяктаган соң окуусун улантуу үчүн Москвага сапар алат. Өзүнүн эмгек жолунда жөнөкөй жумушчудан баштап жооптуу кызматтарга чейин көтөрүлгөн. Эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи премьер министр болуп, тазалыгы, байлык бийликке кызыкпаган, элдин кызыкчылыгын биринчи орунга коюп, аруак адилеттүүлүктөн тайбаган инсан катары эл эсинде. Чындыгында анын эгемендүү Кыргызстан мамлекетке кошкон салымы өтө чоң. Кыргыз эли үчүн деп, кыргыз элим үчүн деп жашоодо кыргыз мамлекетинин экономикалык жактан ар тараптан өнүгүүсүнө чоң салым кошту десек болот. Таланттуу саясатчыга арналып, өзү туулуп өскөн Көк Бел айылында атайын музей курулган. Ал музейге Насирдин Исановдун басып өткөн жолу, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө кошкон салымы, маалыматтар жана анын турмушундагы колдонулган буюмдар коюлган. Эгемендүү мамлекет болгонубуздан кийин өзүбүздүн чындыгында символикаларыбызга ээ болдук жана чындыгында экономика кошкон салымдары көп. Себеби Насирдин Исанов буга чейин анын алган билими, өтө билимдүү, өтө кичипейил, өтө таза инсан жана коомдук иштерде активдүү иштеп жүргөндүгүн биз баарыбызга белгилүү. Из калтыр бул дүйнөдө. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгон жылдары экономикалык абал солгундап кеткен. Ушундай кыйын доордо Насирдин Исановдун эмгеги зор таасирин тийгизген. Ошондой эле анын маданияттуу жана интеллигент адам болгону белгилүү. Бир гана коомдук саясий ишмер эмес, ырларды да жазчу. Көңүлдү калтырбайлы бар өтөт бул. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында алгачкылардан болуп экономиканы чыңдаган биринчи премьер министр Насирдин Исанов азыркыга чейин өз эмгеги, актыгы менен коомчулуктун эсинде. Ал эми жаштар, азыркы коомчулук Насирдин Исановдон чоң салымын азыркыга чейин унутушпайт. Улан Мамашеров, Кудайберди Дыйканов, Илим Эмилбек уулу, «Таң нуру» көрсөтүүсү.